Ар бир нерсенин шарттары бар, ужуп шарттары болот. Курбанчылыктын дагы мужуп шарттары бар. Эң биринчи мусулман болушу шарт. Ким курманчылык кылып аткан болсо, курбанчылык кылып аткан адамдын мусулман болушу шарт. Кафир адам курбанчылык кылса, анын курбанчылыгы өтпөйт. Бул ибадат, ибадат болгондон кийин эмне болуш керек? Мусулман болушу шарт, кафирдик өтпөйт. Экинчиси муким. Муким деген мусафир эмес. Мусафир эмес, муким адамга курбанчылык важип болот. Эгерде бир адам сапарда болсо, ага важип болбойт. Бирок сапардан кайтып келип калса, ошол 3 күндүн ичинде ага дагы кайра важип болот. Муну азыр айтабыз, иншалла. Бирок негизинен мусафирга важип болбойт, муким адамга дагы важип болот. Бул экинчи шарты. Үчүнчү шарты хур. Хур дегени азат, кул эмес, азат адам болуш керек. Кудайга шүгүр, бүгүнкү күндө баарыбыз азатпыз, кул деген нерсе, маселе жок эсе. Андан кийинки маселе, төртүнчү шарты балих, акыл эстүү, балагатка жеткен адам болуш керек. Эркек дагы, аял дагы балагатка жеткен болушу шарт. Жаш балдарга курбандык чалыш важип эмес. Жаш балага малынан дагы, атасы өзүнүн тарапынан кылам десе деле, важип эмес. Эгер кылса, ал нафли курбандык болот. Курбандыктын важип болушу шарттарына балих, акылдуу жана балык болушлук, балагат жетиштик дагы шарт. Андан кийинки шарты, бешинчи шарты акил. Акил деген акылдуу адам гана курбандык кылат. Бир адам 20га кирип калган, бирок жинди, Алла сактасын, акылы жок адам болсо, шарият аны курбандыкка важип кылбайт. Ага курбандык важип эмес. Акылдуу болуш дагы эмне экен? Шарт. Андан кийинкиси сахибу нисаб, алтынчы шарты сахибу нисаб дейт. Нисабка дагы жеткен байлыгы болуш керек. Нисабка жеткен байлыгы болуш керек. Мына ушул алты шарты бар адамдарга шариятыбыз курбандык важип болот дейт. Биринчиси мусулман, экинчиси муким, үчүнчүсү хур, төртүнчүсү балагат жеткен, балагат жашына жеткен, бешинчиси акылдуу жана алтынчысы сахибу нисаб, нисабка жеткен байлыгы бар.